камчы асанбектин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү кармалды укмкдан билдиришкендей кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруу фактылары боюнча тергелип жаткан кылмыш ишинин алкагында асанбектин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү кармалды ал эки миң жыйырма төртүнчү жылдын төртүнчү январына чейин укмкнын тергөө абагына киргизилди кармалган жаран камчы асанбектин кылмыштуу аракеттерин билип ал кылмыштуу чөйрөнүн курамында ишкерлерден опузалап алып акча чогултуп жатканын билип туруп узак убакыт бою кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруп адалдоо аракеттерин жасап жүргөнү аныкталды тактап айтканда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн акча каражаттарын чет өлкөгө көзөмөлсүз электрондук капчыктарды колдонуу менен чыгарып туруу менен алектенген андан соң криптовалюта менен алектенген адамдар менен болгон байланыштары аркылуу алынган каражаттарды чет өлкөдөн накталай акчага айлантып комиссиялык пайыздары менен алып турган алынган маалыматтарга ылайык шектүү бишкек шаарынын аймагында бир катар кыймылсыз мүлк объектилерине ээлик кылат алар кылмыш жол менен алынган кирешелерге мыйзамдуулукту берип туруу үчүн қолданылған. Тақта айтқанда салони эмерек дүкенінің, элеганс эмерек дүкенінің, император эмерек дүкенінің ээси мындан тышкары ал жалпы аянты 1222 квадрат метр болгон кыймылсыз мүлктүн курулушу жүрүп жаткан жер тилкесине ээлик кылат ошондой эле бир канча кыймылсыз мүлктөрдү жакын туугандарына каттаткан укмк тарабынан камчы асанбектин уюшкан кылмыштуу тобуна тиешеси бар кошумча адамдарды жана кылмыштуу жол менен алынган башка мүлктөрдү аныктоо боюнча тергөө иш чаралары улантылууда